Жээнбеков жоокерлердин кордолушу боюнча окуяны териштирүүнү тапшырды. Президент Сооронбай Жээнбеков Коопсуздук кеңешинин катчысы Данияр Сагынбаевга номер 73809 аскердик бөлүктөгү мыйзамды жана тартипти бузууга алып келүү себептерин иликтеп, күнөөлөр жоопкерчиликке тартууну тапшырды. Бул тууралуу өлкө башчысынын маалымат кызматы билдирди. Эскерте кетсек, буга чейин бир катар ЖМКларга номер 73809 аскер бөлүгүнүн офицерлери жоокерлерди уктумокко алып, басмырлап аткылаган тууралуу маалыматтар жарыяланган. Кызмат өтөгөндөр адам укугун коргоо боюнча кылымшан борборуна кайрылышкан. Аталган борбор жоокерлердин зомбулукка кабылган бир топ фактыларын ачыктап, жабыркагандарга адвокат жагынан жардам берген. Жээнбеков Сагынбаевди бүгүн кабыл алды. Коопсуздук кеңешинин катчысы номер 73809 аскердик бөлүгүндө болгон окуя боюнча козголгон кылмыш ишин иликтөөнү жүрүш боюнча маалымат берди. Иш 18 июнда Бишкек гарнизон аскердик прокуратурасы тиешелүү тергөө иш чаралары өткөрүлүп, жыйынтыгы үстүздөгү жылдын август айынын башында даяр болгон. Сот медициналык экспертизалар дайындалган деп айтылат маалыматта. Сагынбаевдин айтымына тергөө күнөөлүү адамдарды аныктап, учурда аларды кылмыш жоопкерчиликке тартуу маселеси каралып жатат. Маалымат булар Спутник КЖ сайты. Президент Сооронбай Жээнбеков саясий укуктук иликтөөлөр борборунун директору Тамерлан Ибраимов менен жолугушту. Жолугушууга президенттик аппараттын биринчи орун басары Досалы Эсеналиев жана Коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев катышты. Анда жол коопсуздугун камсыздаган ички иштер органдарынын бөлүктөрүн реформалоо маселелери талкууланды. Мыйзам жана тартипти күчөтүү, жарандардын коопсуздугун коргоо максатында жумушчу топ түзүү чечими кабыл алынып, аны жетектөө Тамерлан Ибраимовго сунушталды. Жумушчу топтун курамына президенттик аппараттын, өкмөттүн, коопсуздук кеңешинин катчылыгынын жана бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү кирет. Ошондой эле жолугушууда биринчи кезекте бул багытта жумушту баштоо үчүн тийиштүү мыйзамдык база түзүлүш керек деп белгиленди. Президент Сооронбай Жээнбеков сот реформасы коопсуздукту мыйзамды жана тартипти камсыздоо мамлекет алдында турган эң маанилүү маселелердин бири экендигин белгиледи. Бул тармактагы реформалар татаал маселе жана бир топ күчтүү жана убакытты талап кылат. Бирок биз реформаларды аягына чыгарышыбыз зарыл.